Мен келген себебим, мен өзім түндік электр қоғымында, акционерлік қоғымында қауіпсіздік қызматында іштейм. Бізде 50 кіші істейді. Шо 50 кішіні қысқартып жатады. 50 кішінің ішінен 15-20 жылдан бері істеген кішілер бар. Үйлесін баққан жалғыз істегендер бар. Анан мен урматтуу өкмөткө, өкмөт мүчөлөрүнө кайрылатылам. Ушул чечимди ушу чечип берсеңер жакшы болот эле. Мына ул 50 кишинин атынан келдим ушу сураныч менен. Южный магистралдан Абдрахманов көчөсүнө чейин жолду 1 км. Ошол жолду 2 жол болчу. 2 жолдун күнчыгыш жагындагы жолун ким сатты? Мэр сатты. Же башка сатты, элге сатып туруп, кызыл китеп берип таштаптыр. Ошондон бери эч кимдин айласы кетип, эч кимдин колдон эчтеке келбей атат. Мына мэр кетти, үч мэр кетти, үчөөнүн колдон эчтеке келген жок. Ким жасайт муну? Эмне кылабыз эл? Барбаган жерибиз жок. Ал үйлөрдү кызыл китеби колунда турса кантип көчүрөт? Ким көчүрөт? Бизге мына биз суранат элек. Жогорку советтен мына жаңы келди мэр, бул мэрден, акимияттан ушул жолду, эки жолдун ордуна бир эле жол кылса болот, 1 км жолду. Ушуну чечкен киши жок. Эгерде колуңуздардан келсе, мына 10 жылдан бери чуркап жүргөн иштерибизди, 3 мэр жасай албаган ишти жогорку советтен же болбосо азыркы жаңы мэр жардам берип ушу жолду бүтүрүп беришиңиздерди суранабыз. Мен Калбердиева Харида. Балам 24-нчү школдан бүткөн. 9-10 жылды 2009-2010 жылы курсуга 500 сомдон акча арасын ар төрөсөрө төрөткөн бизге. Ал убакыттан 870 пенсия алчубун. 500 сом ушуга берип коюп 250 сомдон баланы көз жашаганбыз. Жашоо ушунун кыйналганыман кайра кайрылдым. Кырсууга барып сурасам, бизде мындай акча төлөгөн жок деп айтышты. Балама кырсуудан жардам бердеген жардам берилген жок, кырсууга тапшырган жогонду 11 бүткөндөн кийин. Школ директору ушинтип 500 алып өзүнүн чөнтөгүн алып өзүнүн чөнтөгүн салган уят эле болуш керек биз менимче. Мындай болгону мүмкүн эмес болчу. Мен баламан сурандым, бала мага айткан. Биз эне көз жашайбыз, эне эмне бар эт? Кыз жирене оюнчу деп айтса, эч кандай причинасы жок төлөйсүң деп айткан. Мен балдарым пазар болбойюн деп балам болбой 500 сомдон алып барып төлөп аткан дайыма. Кыскача ушул эле, башка эмне айтайын. Мындай деректерди жок кылыш керек, иштетиш керек эмес болчу. Эмне иштеп атканын билбейм анын. Дагы деле журунуп соттошуп жүрөт биз менен. Сотко бергенбиз, бирок сотто эч кандай результат жок бак азырынча. Я Даутальева Нара, эксперт по вопросам образования, обращаюсь к президенту, спикеру, генеральному прокурору, комитет Жогорку Кенеши по образованию. С вопиющим фактом, 31 марта 2016 года вышло распоряжение экс-премьер-министра Сариева о том, чтобы деньги с общественных фондов, то есть родительские деньги, были перечислены на специальные счета директоров школ. Это приведет к коррупционным схемам, то есть у родителей законных распорядителей своих же денег не будет функций, не будет доступа к прозрачности, к подотчетности. И это предложение правительства, министра Сариева, вице-премьер-министра Худайбердиева неправильно. Это идет отчет президенту о том, что они нашли еще деньги, или это отъем денег у родителей в счет государства. Такого не может быть, чтобы согласно 45-й Конституции у нас основное среднее образование бесплатно. А теперь этим распоряжением образование в Кыргызстане становится платным. Там нарушены очень много статей Конституции, самый примат. Очень много статей закон об образовании, закон о НМПА. Не было общественных слушаний, не было осознанного добровольного согласия родителей, чтобы эти деньги перешли на счет государства. Ага туган бири-бириң урматтап өткөн, ата-энеңди ардайым ардактап өткөн,
аял еркек бир-бирин кадырлап өттү, ата журт кайсылып байырлап өттү. Ай ай адамдар чытарды кылбагын, өмүр өтүп жатпайбы бир-бириңди бузбагын. Ай ай адамдар чытарды кылбагын, өмүр өтүп жатпайбы бир-бириңди сыйлагын.